Ажатканасыга барып вообще бой калдым мен. Ой, ажатканага барып келдим. Эми мэрия шашып койду да. Ал келишим боюнча 45 гектар жер берилет. Бул жердин орточо базар баасы 90 миллион доллар. Башкача айтканда 8 миллиард сом. Санкциядагы олигарх Роман Абрамович инвестиция салганы белгилүү болду. Собрала этот... Меня очень радует, что вы выбрали свой путь, свой... Садыр Жапаров болсо жана анын айланасы шектүү инвесторлорду чакырып чет элдиктерге мамлекеттик жерлерди таркатууну улантууда. Бетонду айла койдурушту. 24-жылдын күзүндө Бишкекте ызычуу болду. Западный автобекети жабылды. Эл шашылыш көчүрүлдү. Ал эми жаңы жай даярда эмес болчу. Жаңы автобекетти болсо ачык таалада түн ичинде бульдозерлер менен түздөп койгон жер болчу. Эч кандай эскертүү жок, эч кандай түшүндүрмөсү жок. Элдерди шаардын сыртына кууп чыгышты. Ажатканасыга барып вообще бой калдым мен. Ой, ажатканага барып келдим. Эми мэрия шашып койду да. Бир 6 ай күтсө болот эле да. Мынаны карасаң, мына вокругте силерге жагабы? Бул автобекет шаар үчүн маанилүү борбор болчу. Күн сайын миңдеген адамдар ушул жерден сапарга чыгышчу. Эми болсо башаламандык, пробкалар. Автобустар токтоп калды, эл наразы. Суроо көп, жооп жок. Акыры апрелде мэрия расмий жооп берди. Бишкек шаардык мэриясы 2,5 миллиард сомдук инвестициялык келишимге кол койгону белгилүү болду. Ал келишим боюнча 45 гектар жер берилет. Бул жердин орточо базар баасы 90 миллион доллар. Башкача айтканда 8 миллиард сом. Бул тилкелердин ичинде Западный автобекет, Жаштар паркы, Октябрдын 40 жылдыгы паркы жана тазалыктын базалары бар. Ал жерде болсо мейманканалар, элиталык батирлер, бизнес борборлор курулаарын айтышты. Ал эми парктар жөнүндө болгону көрктөндүрүү деп гана жазылган. Бул жерлерди алган эки компания Invest KG Holding жана Автовокзал музей. Экөө тең 25 жылдын 27 январында түзүлгөн. Директорлары бир адам, Оксана Янковская. Мэр Айбек Жунушалиев келишимге кол коюп жатканда ошол Янковская менен сүрөткө түшкөн. Бул Янковская деген ким? Кипрус Daily News журналисттери таап чыгышты. Янковская мурдагы Орусиядагы Усть-Илимск шаарынын вице-мэри болгон. Ал жерде ал мүлк жана курулуш иштерин башкарган. Эти удивительные, добрые, щедрые люди, которые могут от всего сердца сделать подарок. Ал эми эки компаниянын кожоюндары Кипрдеги фирмалар. Бири жаңы эле ачылган, экинчиси 15 миллион еврого бааланган кымбат автоунаалардын ээси. Экөөнүн тең артында турган ысым Алексей Губарев. Этот подарок меценаты Людмила и ее сын Алексей Губаревы преподнесли горожанам по инициативе заместителя мэра Оксаны Янковской. Кызыгы Янковская сыяктуу эле Губарев да Усть-Илимсктен чыккан. Россияда иш баштап, кийин Кипрге көчүп кеткен. Ал жакта IT-компанияларды ачкан. Еще проект по недвижимости, не только на Кипре, но в основном на Кипре. То есть мы строим гостиницу здесь, плюс несколько других объектов, офисных зданий и жилых. По миру. Но в России есть и не в России, не в Кипре. Бул ысымды мурда уккан болушуңуз мүмкүн. Сабырава деп ташыган коробкалардын сыртында тамчы Ларнака деген багыт жазылган болчу. Биз ошол күнкү рейстерди тапканбыз. Ал багыт менен жеке учак чындап эле учуп чыккан. Собрала этот... Башка боюнча еще маалымат жок.
А это сейчас отправляем. Социалдык тармактарда бир видео пайда болду. Видеодон алтынга окшош куймаларды көрүүгө болот. Assalomu alaykum, шеф. Вот грузды балдар алып келишти. Өзүм лично проверил и принял. Буюрса все на месте. Сабырова марка боюнча еще маалымат жок. А это сейчас отправляем. Коробкадагы жазууларды карап, 23-жыл 2-июль алтындын саны жана латын тамгалары менен IQ, LCA деген жазууларды көрө алабыз. Мындай белгилер Тамчы жана Ларнаке аэропортторунун кыскартылган аталыштарын билдирет. Чын эле 2-июлда Тамчыдан Ларнакеге рейс болгон экен. Мальталык авиакомпаниянын жеке учагы Бишкек убактысы боюнча саат 15:41-де Тамчы аэропортунан учуп, 5 сааттан кийин Кипрге барып конгон. Видеодагы адам кандайдыр бир Сабыр абага отчет берип жатат. Эске сала кетсек, Садыр Жапаровдун да Сабыр аттуу бир тууганы бар. Жана бул Сабыр Жапаровдун Кыргызстандан алтын чыгарып жатат деп шектелген биринчи учур эмес. Анда бийлик бизди жала жапты деп айыптаган фейк каналдар бизге каршы чабуул баштаган. Алар далил катары жүргүнчүлөрдүн тизмесин көрсөтүшкөн. Ал тизмеде Губарев бар эле. Здравствуйте. Добро пожаловать к нам в Кыргызстан. Спасибо большое. Меня очень радует, что вы выбрали свой путь, свой туристический поход. Выбрали, что в Кыргызстане. Эң кызыктуу, самолет учкандан бир күн мурун 1-июлда Алексей Губарев Садыр Жапаров менен жолуккан. Медвей деген авторалынын уюштуручу катары. То есть у нас все деньги, которые тратятся, то есть никто на этом ничего не зарабатывает. Плюс у нас, как я говорил, то есть мы построили дорогу, социальную нагрузку, концерт благотворительный делаем. Мы стараемся, то есть, развивать туризм в том месте, где мы приезжаем. Видео жана учак тууралуу маалыматтар бир нерсеге далил болду. Ошол эле рейсте Губарев учкан. Жана дал ошол рейсте алтын ташылышы мүмкүн болгон. Ал эми көп өтпөй Губаревке байланышы бар компания Бишкектен 45 гектар жер алган. Бул кокустукпу? Жооп жок. Шаар тургундары болсо автобекетсиз калды. Эч кандай шарт жок, айланып кетейин. Таластан келдик, чарчанып келдик, эми бул жерден Казавтос менен кетет. Мисалы мен Байтыкка барышым керек. Байтыкка эмне менен кетем мен бу жерден? Тетиги такси десең, таксиң айтат дегел ал. Окуу тетиги неме 1000 сомду айтат ал. Байтыккечи. Мен тияктан 5 сомго келгенде 1000 сом менен эми Байтыкка барам да. Кипрлик кесиптештерибиз дагы тереңирээк казышты. Губаревке таандык бир катар IT компанияларга санкциядагы олигарх Роман Абрамович инвестиция салганы белгилүү болду. Баары Азия News гезитинде чыккан макаладан башталды. Анда Абрамович менен Ширшов караколго келгенби деген суроо коюлган. TCMZE Израилдин Тель-Авив шаарынан келип, балыкчынын үстүнөн саат 16:01-де ылдыйлай баштайт. Далилдер эки учактын бир убакытта учуу тиркесинде болгонун көрсөтөт. Социалдык медиадагы колдонуучулар Айперия деген колдонуучунун билдирүүсүн табышкан. Анда Абрамович Кыргызстанга келиптер, Караколдо да болгон экен. Чоң инвестициялар күтүлөбү деп жазылган 11-декабрда. Элди кыйнап, Садыр Жапаровго жол тапкан кипрлик бизнесмен автобекет менен кошо 45 гектар Бишкектин жерине ээ болду. Садыр Жапаров болсо жана анын айланасы шектүү инвесторлорду чакырып, чет элдиктерге мамлекеттик жерлерди таркатууну улантууда. Бул Темиров Лайф менен Кипрс Daily News'тун иликтөөсү болду. Эгер дагы ушундай материалдар чыксын десеңиз, Patreon'do колдоо көрсөтүңүз. Биз чындыкты ачыкка чыгара беребиз. Силер менен Болот Темиров болдум. Кийинки жолугушка чейин аман туруңуздар. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат. Камоо, кугунтук, басым кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Patreon'дон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет.
Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Life Patreon баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPal'ды тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистканы колдооңуз, шилтеме төмөндө.